Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, биздин Муз ТВ каналдын жалпы жамааты. Биз бүгүн Ишкабандабыз. Мына Оштун жанында, Ишкабан айылында бир жакшы ушундай көк ат сатууга чыгып атат. Жаныбар ойноп калат экен. Бул аттын ээси мына үстүндөгү минип жүргөн Тимур палвандын аты, туугандар. Ушул аттын маалыматын азыр алдыңыздарга айтабыз. Аттын болушун, туугандар, турган турпатын силерге көрсөтөлү. Улактын аты экен, туугандар. Анда эмесе баштадык. Тимур, ассаламу алейкум. Алейкум, кандайсың, жакшы? Кандай, жакшысыңбы, Тимур? Жакшы, өзүңүз? Чачып коелу, а? Ден соолук, тынчпы, иштер болуп атабы, Тимур? Жакшы, өзүң кантайсың? Жүрөбүз акырын. Бүгүнкү чыгарылышта көк атын чыгарат экенбиз. Көк ат чыгарабыз экен. Тайман аты Көк мончок. Көк мончок. Бир маалымат берип койсоң, атын тууралуу, кандай өнөрлөрү бар, а? Бир маалымат берчи. Жашы канча башында? Жашы 3 асый. 3 асый. 6 жаш болуп калабы. 6 жаш экен, а? Мындай негизи таги түгү каяктык болгон? Таги түгү Жалал Абадтан деп келген эке. Жалал Абадтан деп келген. Мага өзүм тааныш акелерим эле алгам. Алып саткан, ат алып саткан балдардан алгам да. Мен да жакшы пулга алгам эке. Улагын мындай текшерип көрүп алгансыңбы? Жок, ол балдардан угуп эле алгам. А, угуп эле. Ал акелер менен көңүл жакын эле. Ошондон эле алгам, билип эле. Эми сынап көрдүң да алгандан кийин, туурабы? Алгандан кийин сынап көрдүм. Ат жакшы чабып экен. Атасың. Атты улак чабып атабыз, ака. Алайга алып барып чаптык, Ошто чабып атабыз. Ат жакшы ака, эми алган адам минип көрүп, анан баа берсин, ака. Күйбөй турган ат, а? Күйбөй турган ат. Кара байыр. Кара байыр. Жашы 3 асы дедің. 3 асы. 6 жаш. Топко кириштери мындай катуу киреби? Топко кириштери жакшы кирет, ака, аябай. Жакшы киреби? Мында далил катары кандай видеолорун? Видеолорун таштап коем сизге. Болот, а? Болот. Аттын бою канча чыгат? Бою бир 60 плюс, 60. 60ка барат, а? Барат, 60ка барат. 60ка барат. Сууту канча күндө келди, Тимур? Сууту Замирка, бул даяр келген магачы. Даяр келген. Айтты, улакка чаап жүргөн жерден эле алдым. Купулга толду, кыскасы. Купулга толду. Аттын ден соолуктарына жооп бересиңби? Ден соолуктарына жооп берем, ака. Туяктары таза. Туяктары баардыгы. Караганга жоош. Караганга жоош, жакшы. Багуусу өтө жакшы багылган экен ат, а? Багылган, жакшы багылган. Аттын турушу. Үйрө коюлган бекен эле? Үйргө ручной койгон экен, Замир. Ручной койгон. Кайман аты Көк мончок. Эми күлүктүгү боюнча кандай болду? Аябай жакшы, ака. Чуркаштары жакшы. Мингенде анча мынча да мине албайт эле, улак түшүп калгандачы алдына. Атырылып чыгат. Атырылып чыгат. Бошураак адам болсо мине албайт үстүндө. Мүнөзү жоошпу? Мүнөзү жоош. Мүнөзү жоош, а? Аттын үстүн бир көрөлү. Үстү, Замирка, аябай ток. Үстү тола. Үстү ток. Мингенде башкача. Таза кыргыз жылкы. Ушу күндө улак болсо, күндө бара турган атпы? Күндө чарчабайт да бул, ака. Күндө барсаң хам чарчабайт. Жегендери жакшы. Жегендери жакшы. Бир аттын зардасын көрбөйсүңбү, а? Атты эки жака буруп, оңго, солго, зардасы кандай экен? Бир сыначы. Болду, болду. Анда алыстыга чабып көрсөк болобу? Болот, ака. Болобу? Бирөө оңго, солго галада жакшы айланат, ака. Айланышы жакшы. Жакшы айланат. Такага жооштугучу? Такага жоош жакшы эле. Жакшы. Мына, достор. Достор, туяктарын бер. Айландырып чыгалычы. Айыбы жок. Айыбы жок, ака. Ала турган адам келип, минип көрүп, купулуна толсо, анан сүйлөшөбүз, ака. Тимур, бир чаппайсыңбы? О, жактан бир бияка өтүп өтүп. Мына караңыздар, туугандар. Оозу деле жакшы эле экен, оозу, а? Оозу жакшы. Мына, достор. Такта, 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 такта. Эми бунун аттын баасы кандай болот, Тимур? Баасы мага жакшы пулга келген, ака. Ошо 4700 дейм, ака. 4700. Кеми болот. Кеми болот, сүйлөшөбүз. Сүйлөшүүгө жолдор бар, а? Кайсы номерге чалыш керек? Номерди айтып койбойсуң болсо эки. 558 17 90 40. 17 90 40. WhatsApp'та ушул. WhatsApp'та ушул, а? Болду. Акырын бастыргын. Мына, достор, ушуну менен биз бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайлы. Номерлерге чалып, ат жаккан болсо, Тимурдун WhatsApp номер жазып койдук. Сүйлөшсөңүздөр болот, достор.